Ассалому алейкум, урматтуу Иса Асылов каналыбыздын катталуучулары, туугандар, ден соолуктарыңыздар жакшыбы? Буюрса, ушул каналдан өзүм чыгып баштайм, иншалла. Ушул каналда жакшы жакшы видеолорду тартышка аракет кылабыз. Бүгүн акция башталды, туугандар. Мен биринчи адрести айтып коеюн: Третий Угрешская проезд, 14А, автосервис Борсок. Туугандар, кыргызча биягы. Эң негизи башында эле айтып коеюн, кандай акциялар бар. Булардын өзүндө майлары бар. Май алмаштыруучуларга майды өзүнөн алсаңыздар, алмаштырышы бекер, бесплатно. Анан кийин эгер уста акы 3000ден өтүп кеткен болсо, 15% Иса Асылов каналынан скидка болот. Айтасыздар, ушул каналдан келдим депчи. Моторду кылат, наклейка жармаштырат, короче, ДТПдан кийин жакшы акыбалга чейинки иштердин баарын кылышат. Борсок деп нукура кыргызча ат коюптур. Ичини бир көргөзөйүнчү. Киргенде эле могу оң жакта жылыткычты коюп, олтургучтарды коюп коюптур. Мына, туугандар, үч подъемник бар экен, бир яма. Где то бир 5-6 машина кенен батат. Условияны келтириптир, бирокчу май бар экен. Ассалому алейкум, шефтер, кандайсыздар? Алтасыздарбы? Жумуштар жакшыбы? Жумуш кызуу экен да. Кандай жумуштар болот эми? Колду берип коюң. Бул жерде бизде мотор, ходовка жасайбыз, покраска, жестянка. Бул жакта краска кылынат. Бул жакта краска кылынат. 124 киргизип коесуздар. Бир көрбөйлүкпү? Көрсө болот. 124 сүйүүчүлөр көп негизи. Ошого дагы кандай жасалат? Бул 124. Чиридиби эле? Жок, жөн эле освежить этилип атат. Эми кичине кичине чийик жерлери бар эле. Ошолорду алып, полный покраска. Ушу Иса Асылов каналынан келгендерге 15%дан скидкаларды кылып турабыз. 3000ден жогору болсо, 3000, уста акысы 3000 рубльдан жогору боло турган болсо, ошо 15%дан скидкалар болуп турат. Бул жак жестянка. Бул машина ошо катуу сүзүлүп келген эле, бир крылосу алмашты. Жестянщигибиз, ким бирөө айтмакчы, от бога. Руки с того места растут. Заводской кылып берет экенсиздер да. Бирок азыр ДТП болгондогу сүрөтүн коюп коем азыр. Буюрса. Жакшы. Заводской болот. Могу жер почти жок болгон экен да, могу жер, а? Бул жер почти эмес эле. В общем эле. В общем эле жок болгон эле. Бул жак ошо мына крыло полностью одна четверть деп коет. Полностью алмашылды. Бул жагы порогдон кесилди. Кесилген жагы. Ооба. Бул жагы мына стойкадан крыло. Мына зазорлорду көрүп атасыңар. Идеальный. Бүт бардыгы. Завод. Усталардын стаждары кандай бул? Усталардын стажы кеми 5 жылдан, ар бири 5 жылдан ашык иштейт уже. Жооп бересиңер кылган иштерге. Ар бир уста кылган ишине жооп берет. Гарантиясы менен. Сварка иштери дагы бар экен. Ооба, бүт бардык иш бар. Сварка, глушитель ремонт кылабыз. Глушительдери үзүлүп келсе, аларды да улап беребиз сварка кылып. Ошо почти бардык эле иштер бар. Машинеге тиешелүү. Кандай болду ошондо, Султан аке, мындай жазылып келиш керекпи же прямой эшиктеп кирип келе береби? Ошондон бир ооз. Эми бизде в основном эшиктеп эле кирип келет да, живой очередь. Эртең менен бирөө чалып, 12ге барам десе, эми 12де аны принимать эте албай калышыбыз мүмкүн. Чалып келгендерге караганда чалбай келгендер көп болот. Запчастьтардан бери бар. Ходовой частьтин запчасттары, любой нерсеники. Ходовой частьтин запчастьтары, баардык запчастьтар бар. Ошо граната, подшипник, стабилизатор, наконечник, бүт баардык запчастьтар, колодкалар бар. Бизде жок болсо, базардан өзүбүздүн наркыбызда арзан баада алып беребиз. Южный порттун жанында могу адрес, туугандар. Южный порттун жанында. Дагы тартабыз толугу менен бүткөндө. Азыр жакшы, могу помещениянын ичи жылуу экен, чынын айткандачы. Могу үшүп калмай жок да, могуну карагылачы, ичи жылуу. Биякта эки печка иштейт экен ошондо, э? Кире бергендеги оң жактагы печка, а могу дагы иштейт го дейм. Бул да иштейт. Ооба. Муну азыр күн жылып калды, иштетпей эле өзү. Экинчи этажы. Ошо чай, кофе, бүт баардыгын ичип отурушса болот, как клиентский. Намаз окуганга фольгалар коюп койсуңар. Намаз окуганга фольга салып, намаздарын окуй берет. Олар запчасттар. Булар пока запчастьтар. Запчасттар. Запчастьтарды азыр бытовка заказ кылдык. Кудай кааласа, өзүбүздө таксопарк дагы бар. Таксопарктын офиси дагы ушул жерге көчүп келет. Таксопарктын аты Борсок. Таксопарктын аты Борсок. Путевой листтерди дагы, кудай кааласа, жакында жасай баштайбыз. Бытовканы заказ кылганбыз, бытовка пока даяр болбой атат. Буюрса, мына бир жума, 10 күндүн ичинде келип, бытовка дагы түшүп калат. Ошо бытовка түшсө, эшикте ошо магазин болот, запчасть сатыла турган, плюс офис, плюс клиентский, полный ошол жака түшөт. Буюрса, ушул жерден келип, лампочкасын дагы, бүт баардыгын базарга чуркап отурбай, ошо өзүбүздөн алып, өзүбүздөн койдура беришет. Могу Борсок деген ат мага чынында жакты, нукура кыргызча. Бияктын шефи өзүңүз экенсиз, ошол боюнча дагы кыскача маалымат айтып жакып койсоңуз. Бул эми Борсок деген ат, таксопаркты ачып атканда эмне коебуз, эмне коебуз деп отуруп, ошо бөлөм борсокту жакшы көрөт, бөлөм ошо таксопаркта диспетчер болуп отурат, Борсок деп коюп койгон. Анан сервис деле ошо Борсок болуп калып кетти ошол бойдончу, таксопарктын наамында эле. Ошонун бөлөм борсокту жакшы көргөнүнүн айынан эле Борсок болуп калды. Анда эмесе, туугандар, ошо келе бересиздер. Иса Аслов каналынан келе турган болсоңуздар, скидкаларды кылабыз, заряжать этмей жок. Ошо өзүбүздүн кыргызча, баардыгы усталар кыргыз усталар, стаждуу, жакшы усталар. Келсеңиздер, ошо кучак жайып күтүп ала беребиз. Туугандар, келе бересиздер, кудай кааласа, акцияларды уюштуруп койдук. Анан айта кетчү нерсе, кирди чыкты маселелер болуп атса, могу Нурсултан акебизге кайрылыңыздар, өздөрү без пересадка до конца Казакстан айдап алып келишет. Черныйдан базаны текшерип бериши абсолютно акысыз. Чалыңыздар, 24 саат бою чалыңыздар, туугандар, ишеничтүү биягы. Аманда туруңуздар, ушул каналдан чыгып баштайбыз буюрса. Каналга катталыңыздар, биз менен чогуу болуңуздар, рахмат.